Жакын арада улуттук валюта кысымга дуушар болушу мүмкүн. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Кыргызстан элине кайрылуусунда билдирди. Айтымында эл аралык кырдаалдын кескин курчушуна жана дүйнөлүк рыноктагы кырдаал Кыргызстанга да таасирин тийгизди. Акыркы күндөрдө эл аралык жагдай жана дүйнөлүк рыноктагы кырдаал кескин курчуп кетти. Баарыңыздарга маалым болгондой, күйүүчү майга карата баанын бир топ жогорулоосунан улам өлкөбүз чоң кыйынчылыктарды башынан кечирүүдө. Уун жана башка дан азыктарынын баалары өтө кымбаттады. Мунун баары республикабызда коронавирус пандемиясынан улам экономикабыз калыбына келе элек маалда болуп жатат. Жакынкы арада улуттук валютабыз катуу басымга кабылышы ыктымал. Эл аралык кырдаал чет өлкөлөрдө иштеп жүргөн мекендештерибизге да терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Өз кезегинде улуттук банк валютанын өсүүсүнө байланыштуу дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырды. Банктар кадимкидей иштөөнү улантып, кардарларга банктык кызматтардын толук спектрин, анын ичинде улуттук да эл аралык да төлөм системалары көрсөтүлүүдө. Улуттук банк ошондой эле каржы рыногунда суроо талап болсо, кошумча интервенция жүргүзүүгө даяр. Бүгүнкү күндө улуттук банктын резервтеринин көлөмү 2 миллиард 768 миллион АКШ долларын түзөт. Бул өлкөнүн 6 айлык боло турган импортунун баасын жабууга мүмкүнчүлүк берет. Улуттук банк тышкы финансы рыноктарын, соода жана экономика өнүктөш өлкөлөрдүн экономикасына көзөмөл жүргүзүп, мониторинг жүргүзүп атат. Керек болгон учурда акча кредит саясатынын инструменттерин колдонуу менен керектүү иш-чараларды жүргүзүүгө даяр. Министрлер кабинети кризиске каршы иш-чаралардын планын иштеп чыкты. Бардык министрликтер Кыргызстандын жарандарына тышкы таасирлерди жумшартуу боюнча атайын чараларды көрөт. Эң башкы приоритет экономикалык потенциалды мүмкүн болушунча сактап калуу. Финансы-кредиттик саясат боюнча экономикалык туруштуулук жана баалардын мамлекеттик регулирование жанагы кескин түрдө көтөрүлүшүнө жол бербөө жана биздеги кыргыз мат резервтердин кампаларына кошумча товарларды киргизүү, андан тышкары мынакей жеңилдеткен насыялар тууралуу план чара иш-чаралар планы азыр иштелип чыгып атат. Мына жакынкы арада өкмөт тарабынан бул иш-чара планы бекилет. Өлкө башчы каражатты алтынга салуу абдан маанилүү экенин белгиледи. Учурда алтын куймаларын каалаган санда сатып алуу процедурасы жөнөкөйлөштүрүлдү. Валютанын наркы тынымсыз төмөндөп, алтындын гана баасы өсүп турат. Андыктан акчасы бар жарандар 1 граммдан 13 килограммга чейинки алтын куймаларын улуттук банктан каалаган суммада сатып алса болот. Эч кандай чектөөлөр жок. Анын ичинде чет өлкөгө экспорттоого да төлөм алынбайт. Вся информация о реализуемой золоте размещена на официальном сайте Национального банка. У нас имеется золото от 1 грамма. Биз дайыма айтып келгенбиз, жарандар активдерди алтын түрүндө сактоосу маанилүү. Мурункудай 1-ден 100 граммга чейин гана сатып алууга мүмкүн деген ченем 2015 жылдан бери алынып салынган. Учурда каалаган жаран улуттук банкка келип, алтын куймаларын сатып алса болот. Мындан тышкары биз 1 февралдан баштап 10-дон 13 килограммга чейинки алтын куймаларды ишке киргиз. Аларды кандайча кантип жүгүртсө болот, сатып алуу эрежелери, керектүү маалыматтар банктын расмий сайтында жарыяланган. Валюталардын курсу дайыма жогорулап же түшүп турат. Ал эми каражатты алтынга салуу ишенимдүү. Улуттук банк ошондой эле Кыргызстандагы коммерциялык банктардын басымдуу бөлүгү SWIFT системасына улуттук банк аркылуу же түздөн-түз кошулганын, ошондуктан айрым россиялык банктарды системадан өчүрүү тобокелдиги төлөмдөрдүн токтотулушуна алып келбей тургандыгын билдирди. Ошондой эле учурда коммерциялык банктарда финансылык билдирүүлөрдү берүү үчүн альтернативдик байланыш каналдары бар. Улуттук төлөм жана акча которуу системалары штаттык режимде иштеп жатат. Өлкөнүн эл аралык деңгээлдеги тобокелдиктеринин Кыргызстанга тийгизген таасиринин деңгээли минималдуу дешет экономисттер. Эл аралык расчеттор, транзакционный операциялар, банктын ортосунда келишимдер бүт бар ошо системанын кетчи да көбүнчөсүчү ошол таасир этет. Ошон үчүн курстун доллары ушундай бир дүйнөдө болуп аткан окуяларга байланыштуу өсүп кетти. Ага дүрбөлөңдө эле болбош керек. Мына бүгүнкү күнү Россия Федерациясында баардыгы эле банк системасындагы расчеттор жакшынакай өз каалында эле деңгээлинде жүрүп атат. SWIFT эле таптакыр үзүлгөн жок. Организациялар дүйнө жүзүндөгүлөрдүн баары эле ошондой система менен пока иштеп атышат. Өлкө жетекчилиги Кыргызстандын эли бул сыноодон татыктуу өтүшү үчүн баардыгын жасап жатат. Президенттин белгилөөсүндө албетте ошол кыйынчылыктардан пайдаланып элибиздин ынтымагын бузуп араздашууну көздөгөн күчтөр болоору анык. Мен алдын ала эскертип койгум келет. Алардын аракеттери ийгиликсиз аяктайт. Азыр мамлекет менен элдин биримдиги
ынтымагын көрүп турабыз деп айтылат өлкө башчынын кайрылуусунда. Мындай ажиотаж болуп, доллар тиги Россияда эми Россияга ал жанагындай банкрот эми санкциялар киргизип аткандыктан кээ бир банктар иштебей калат деген ушундай мындай коопсуздуктар болуп атат да. Ошондуктан ошону биз өзүбүзгө да кабыл алып, биздин мигранттар иштеп атат, акча салбай калса эмне болот, анан тигинде мындай деген коркунучтуктар болуп атат. Бирок жанагы көбүнчө мен ойлойм, ушу ажиотаж менен спекулятивный эми факторлор көбүрөөк болуп атат да бул жерде. Экономикада экономиканын бир нерсеси бар, ушу канча акча керек ушу экономика. Если биздин улуттук банк жана министерство финансов кажарат алар өздөрүнүн жанакындай акча саясатын туура алып барса, то есть акчаны көп чыгарбай тигинде болсо, анда биз бизге доллардын ченеми, бизге керектүү ченемден өйдө көбүрөөк ала албайбыз да, баары бирчи анын кереги жок болуп калат да. Буга чейин айтылып келгендей, 1-апрелден тарта мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин айлык акысы жогорулайт. Өлкө башчы Садыр Жапаровдун белгилөөсүндө мамлекет эч кимди көңүл сыртында калтырбайт. 1-апрелден баштап мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштегендердин айлык акылары көтөрүлөт. Эң башкысы азыр дүрбөлөңгө түшпөй, сабырдуу болуу. Өлбөгөн жанга жаз да келет деп ата бабаларыбыз айткандай, жергебизге да жаз келди. Убактылуу ар кандай кыйынчылыктарды чогуу жеңебиз. Ошондой эле президент экономиканын бир катар тармактарын өнүктүрүүгө мамлекеттик жигердүү стимул берүүдөн тышкары жакынкы апталарда мекен чакырыгы жалпы улуттук акы төлөнүүчү коомдук иштердин программасы ишке кирээрин билдирди. Бул 100 000 деген калктын Кыргызстанды өрктөндүрүү иштерине катышып, үй бүлөлөрүн камсыз кылууга шарт түзөт. Анара Мамбеткадырова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.